Сот адилеттүү болуш керек. Багала турган болуш керекпи? Биринчисинде эле багала турган болушуң керек. Ошо менен жима кылганга, кошулганга жарашың керекпи? Биринчиге деле жарашың керек. Акыл эсин бүт баардыгы ошондой эле, башка шарты жок, тууганым. Биринчи мастуратка эмне шарттар талап кылынса, экинчи ушундай, кошумча шарты жок. Аялдын уруксаты керек деген жок, башка деген жок, башка деген жок, баардыгы бирдей эле. Экөөнү бир үйгө кармаса болобу? Жок, макрух болот. Аралыгы алыс болобу? Жок, шарт эмес. Экөөнүн дааратканасы эки башка, экөөнүн спальный эки башка, экөөнүн жууна турган жери эки башка, анан кухнясы эки башка болсо болду. Анан калганы короосу бир болсо боло берет. Экөөнү бир даараткана кылып, бир душ кылып коюп туруп жашайсың десе, болбойт. Бишкекте ушундай акмактар бар, даже молдо дегендерден, эки аялды бир бөлмөгө жашап, бир төшөккө жатып алгандар бар. Болбойт, бул уят болот, уят болот, бул шермендечилик. Үйгө көшөгө тартып коюптур, бияка унап бир жатат экен, бияка унап бир жатат экен. Болбойт. Аякта сен күбүрөп, шыбырап атасың, онтоп атасың, дагы бир некелер болуп атат. Биякта жүрөк жарылып өлүп калбайбы кызганычтан. Мындай болбойт, болбойт.